Ереванда Евразиялық кеңештің жиын өтті. Келісімдердегі кемшіліктер орнына қойылады. Важно продолжить работу по дальнейшему углублению интеграции и охватить новые области взаимодействия. Биримдик түзілгенде 5 мемлекетке ортодан түшкен қаражаттар бөлініп тұрмақ. Андан Қырғызстан бұл ғоны 2% менен бекіген. Қайра жанданған келісім. Санариптин санасы менен сандаган түйшүгү, жетишкендиктер менен мүчүлүштүктөр. Глобалдуу санарип экономикасында өз ордубузду табууга умтулуп жатабыз. Жаш мугалимдерге муктаждык көбөйдү. Мугалим болом деген жаштар азайды. Жаш мугалим Уланбек мектептен сырткары экологиялык эмгектердин үстүндө иштейт. Мугалим кесип өзүмө жагат, балдар менен иштеген жагат. Эфирде пирамида жумалыгы, аны мен Илич Кулназаров алып барам. Саламатсыздарбы. Жума ичинде Армениянын баш калаасы Ереван шаарында Жогорку Евразиялык кеңештин кезектеги жыйыны болуп, ага президент Сооронбай Жээнбеков баштаган бир катар мамлекеттик кызматкерлер барып келишти. Жыйын адаттагыдай тар жана кеңири чөйрөдө өтүп, анын жыйынтыктарынын негизинде ЕАЭПке мүчө мамлекеттердин башчылары интеграцияны мындан арыдагы тереңдетүү боюнча багытталган бир катар документтерге кол коюшту. Барган сайын кулачын жайган Евразиялык кеңештин бул жолку чогулушуна дүйнө коомчулугу сырттан көз салып, экономикалык жана саясий кандай келишимдер түзүлөрүнө кызыктар болуп турушкан. Албетте биз дагы мамлекеттин экономикасына эмне берет деп баам салып турдук. Анткени бул биримдик жаңы түзүлүп жаткандагы келишимде жазылган суммалардын көрсөткүчтөрү кайрадан каралбай жатканы бир топ пушайманга салып жаткан. Дегеним, мамлекеттердин ички дүң өндүрүмү ар дайым бир көрсөткүчтө турбайт эмеспи? А мындай жыйындар көптөгөн көйгөйдү чечүүгө жол ачат. Кечеги ар тараптуу документтерге кол коюлганы ал жакшы иштердин башаты десек болот. Бирок биримдик түзүлгөндө 5 мамлекетте ортодон түшкөн каражаттар бөлүнүп турары белгиленип, келишимге кол коюлуп, Кыргызстандыкы 2% менен бекип калган. Бул абдан аз көрсөткүч. Анткени ички дүң өндүрүм күн сайын, жыл сайын өзгөрүп турары бышык. Ереванда Жогорку Евразиялык кеңештин интеграцияны мындан ары тереңдетүүгө багытталган бир катар документтерине кол коюлуп, мүчө мамлекеттердин вице-премьер-министрлери ЕАЭП жана Сингапурдун ортосундагы эркин соода жүгүртүү аймагы жөнүндөгү макулдашууга кол коюшту. Жакын карада Өзбекстан мамлекети дагы Жогорку Евразиялык кеңешке мүчө болуп кирери белгилүү болду. Эми буга чейинки мүчүлүштүктөр эске алынып, келишимдер кайрадан каралып чыгып, Кыргызстан үчүн пайдалуу кол коюулар болот демекчибиз. Алдыдан мына ушул биримдик тууралуу сюжетти алдыңыздарга сунабыз. Евразиялык экономикалык биримдиги түзүлгөнүнө 5 жыл болсо да активдүү өнүгүп жаткан экономикалык шериктештик катары таанылып алды. Мындай бешилтикти түзүү мындан чейрек кылым мурда эле демилгеленген. Казакстандын туңгуч президенти Нурсултан Назарбаев 1994 жылдын 29 мартында Орусияга болгон алгачкы расмий иш сапарында биринчи жолу бирдиктүү экономикалык мейкиндиктин жана биргелешкен коргонуу саясатынын негизинде евразиялык биримдикти түзүү идеясын айтып чыккан. Муну евразиялык кыял деп да атап жүрүшөт. Бүгүн бул шериктештик регионалдык экономикалык биригүүнүн эл аралык уюмуна айланды. Армения, Россия, Казакстан, Кыргызстан, Белоруссия баштаган бул бешилтик бүгүн товар айлантуу, кызмат көрсөтүү, капитал жана жумуштуу күчтөрдүн эркин кыймылдашы жана экономикалык тармакта айкалышкан, макулдашылган же бирдиктүү саясат жүргүзүүнүн аянтчасы боло алды. Уюмдун бүгүн 184 миллион калкы бар, 20 миллион чарчы метр аянтты камтып, кургактыктын 14% ээлеп турат. Кошулууга ниетин билдирген өлкөлөрдө арбын, маселен, жакында эле коңшу Өзбекстанда шериктештикке кошулуу ниетин билдирди. Знаем, что это озвучено, что президент Узбекистана Өзбекстандын президенти бул өлкөнүн ЕАЭПке кошулуу ниети бар экендигин айткан, чечим да кабыл алынганын билдирген. Эгерде бул ишке ашса, уюм үчүн өтө жемиштүү болмок. Азыркы учурда сүйлөшүүлөр өз тартибинде жүрүп жатат. Өзбекстандын экономикалык интеграцияга кошулуусу уюмдун абройун дагы да арттырмак.
В результате тесного и эффективного сотрудничества между всеми звеньями нашей организации нам удалось еще более расширить географию сотрудничества Союза, благодаря чему сегодняшняя встреча приобретает особое значение. Узап бара жаткан аптанын экинчи күнүндө тагыраагы 1-октябрда Армениянын баш калаасы Ереванда жогорку Евразиялык экономикалык кеңештин жыйыны өттү. Ага өлкө лидерлери катышты. Мамлекет башчылары эң алгач чакан курамда жолугушуп, негизги делген 3 жагдайга көңүл бурушту. Алар Евразиялык экономикалык форумдун иши, буюмга мүчө өлкөлөрдүн мамлекеттик мекемелеринин ортосундагы бажы төлөмдөрүнүн бөлүштүрүлүшү тууралуу нормативдик документтер жана Евразиялык экономикалык комиссиянын төрагасы анын курамы жөнүндө маселени карашты. По итогам принятого на сегодняшний день решения Евразиялык экономикалык биримдигинде бажы салыктарын бөлүштүрүүдө Белоруссиянын үлүшү Казакстан менен Россиянын эсебинен 0.13% өстү. Белоруссиянын үлүшү 4.56%-дан 4.86%, ал эми Казакстан менен Россияныкы тескерисинче 7%-дан 6.9% жана 85.2%-дан 85%-ка кыскарды. Кайра бөлүштүрүү ушул үч өлкөнүн ортосунда болду. Өлкө башчысынын демилгеси менен Кыргызстандын үлүшү өзгөртүүсүз калтырылды. Данияр Иманалиевдин айтымында өткөн жылы өлкө бюджетине бажы төлөмдөрүнүн эсебинен 16 миллиард сом түшкөн, ал эми жыл башынан бери бул сумма 11 миллиардка жетти. Салтка ылайык жолугушуулар кеңири курамдагы сүйлөшүүлөр менен жалгашты. Бул жолку отурумга Ирандын президенти Хасан Роухани менен Сингапурдун премьер-министри Ли Сян Лун да кошулду. Бул эки өлкөнүн лидерлери чакырылган конок катары келишкен. Отурумдун жыйынтыгы менен ИАЭП жана Сингапурдун ортосундагы эркин соода жүгүртүү аймагы жөнүндө макулдашууга кол коюлду. Азиянын арстаны аталган бул өлкө эми Евразиялык бешилтиктен ташылып кирген товардын 12 000 түрүнө карата бажы төлөмдөрүн алып салат. От Республики Армения. Чакырылган конок катары катышып жаткан эки өлкөнүн бири Иран. Бул өлкө менен эркин соода жүгүртүү аймагы жөнүндө макулдашууга кол коюлган. Ал ушул айдын аягынан тарта күчүнө кирет. Аны менен бирге Кытай Эл Республикасы менен да соода экономикалык алака жүргүзүү тууралуу келишим күчүнө кирет. Дал ушундай эле эркин соода жүгүртүү аймагына Вьетнам жана Куба өлкөсү да кошулган. Ал арада Орусия президенти Владимир Путин эркин товар алмашуу тууралуу сүйлөшүүлөр Индия менен да жүрүп жатканын жар салды. Орус лидери Индия бүгүнкү күндө экономикалык өнүгүү боюнча номер 1 өлкө экенин белгиледи. Вообще география контактов нашего союза постоянно расширяется. Уюм бүгүнкү күндө күн санап географиялык аянтын кеңейтүүдө, кошулууга талапкерлигин билдирген өлкөлөрдү арбын. Биз менен эркин товар жүгүртүүнү каалаган мамлекеттерди көп. Маселен, жакында Сочи шаарында Африка-Россия саммити өтөт. Анда Евразиялык комиссия менен Африка кеңешинин ортосунда өзара түшүнүшүү боюнча меморандумга кол коюлат. Бул бешилтик менен Африка континентиндеги өлкөлөр ортосундагы ар тараптуу кызматташууга башат болуп берет. Андан тышкары уюмга 2018-жылдын 14-майынан тарта байкоочулук кылып келе жаткан Молдова өлкөсүнүн президенти Игорь Дадон да катышты. Жыйындын жүрүшүндө өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков да сөз сүйлөп, бешилтиктин түзүлгөнүнүн 5 жылдыгы менен куттуктады. Ал 5 жылдык мөөнөт санай келсең аз сезилгени менен артка кылчайып жыйынтык чыгаруунун учуру келгенин айтып, бул жылдардагы өнүгүүлөр менен бирге өксүткөн жагдайларга да токтолду. За 5 лет нами создано единое таможенное пространство. 5 жылдын ичинде бирдиктүү бажы аймагы түзүлүп, экономиканын дээрлик бардык чөйрөлөрүндө макулдашылган саясат жүргүзүлүп жатат. 2018-жылы дүйнөнүн ири экономикалык державаларынын ортосундагы соода сатык мамилелеринде чыңалуунун кыйла күчөшү орун алды. Мындан тышкары бул процесстердин биздин биримдиктин ичиндеги экономикалык абалына тийгизген терс таасирин көрүп жатабыз. Геоэкономикалык аспектилерден тышкары биздин өзүбүздүн жетишсиз ишибиз дагы ич ара соода сатыктын көлөмүнүн өсүшүнүн жайлашына себеп болууда. Кыска мөөнөттүү пайданын артынан кууп, айрым өлкөлөр мамлекеттик көзөмөлдү катуулатып, кошумча тоскоолдуктарды жаратып жатышат. Өлкө башчысы мындай мамиле интеграциянын натыйжалуулугун азайтып жатканын айтып, ИАЭПтин тышкы чек араларында бажы көзөмөлүн жүргүзүүдө ачыктык жана объективдүүлүккө кызыктар экенин билдирди. Бажы көзөмөл өткөрүү пункттарында 3 тараптуу көзөмөл жүргүзүү жана комиссияга талаштуу абалды түздөн түз кийлигишип чечүүсү үчүн укуктарды берүү зарылдыгын белгиледи.
Сейчас активно ведется работа по гармонизации законодательств. Интеграциялык бирикмелерде өлкөлөр товарларды ташуунун ылдамдыгын жана көлөмүн көбөйтүүнүн жардамы менен продукциянын өз ара баасын арзандатуунун аркасы менен киреше табышат. Биз болсо чындыгында бири-бирибиз менен талашып тартышып жатабыз. Биздин өкмөттөр ички рынокто тоскоолдуктарды жоюу боюнча тиешелүү чараларды көрүшү керек. Аларды жокко чыгарбасак биримдигибиз максаттарына жетпей калышы ыктымал. Отурумдун жыйынтыгы менен Евразиялык экономикалык биримдикке мүчө мамлекеттердин башчылары биримдиктин алкагында интеграцияны мындан ары тереңдетүүгө багытталган бир катар документтерге кол коюшту. Алардын арасында жалпы финансылык рынокту түзүүнүн концепциясы, ЯЭПке мүчө мамлекеттердин ортосундагы газды ташуу жана жеткирүү чөйрөсүндө мүчө мамлекеттердин мыйзамдарын шайкеш келтирүү жөнүндө документтер бар. ЯЭП бүгүн улуттук экономикалардын ар тараптуу модернизация, кооперация жана атаандаштыкка жөндөмдүүлүгүн жогорулатууга жана уюмдун мамлекеттеринин калкынын жашоо деңгээлин жогорулатуу үчүн туруктуу өнүгүүсүнө шарт түзгөн бирикмеге айланууда. Адистер мындай мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, өлкө экономикасына киреше алып келген бир катар долбоорлорду ишке ашырып калуу керек дешет. Финансылык рынокунун биримдиги жөнүндө концепциясына кол коюлган. Вот албетте ушул концепция пайдаланганда бизге мындай айткандай акча которуу сапаты жакшы болот эле, но бирок ушу финансылык рынок бир иштеп калганда албетте насыя жана финансылык инструменттер бизге жакшы болот эле. Мындай айткандай процент ставкасы төмөндөсө жакшы болот эле. Анан ушу ошентип жыйынды аяктап өлкө лидерлерине биримдиктин 5 жылдыгына карата ЯЭПке мүчө мамлекеттердин улуттук банктары чыгарган эстелик тыйындар тапшырылды. Уюмга аракеттеги төрагалыгы аяктап жаткан Армения өлкөсүнө жемиштүү жетекчилик кылып татыктуу өткөрүп жаткандыгы үчүн ыраазычылыктар айтылды. Эмки жылы уюмга Беларусия төрагалык кылат. Первом форуме Евразийского экономического союза со временем станет важной и интересной дискуссионной площадкой. Ошондой эле делегация башчылары ТУМО инновациялык технологиялар борборунун ишмердүүлүгү менен таанышышты жана Евразиялык континенттин транзиттик потенциалы форумунун жыйынтыктоочу сессиясына катышышты. Быйыл биздин өлкөнүн ЯЭПке кошулганына 4 жыл болду. Бул убакыт аралыгында биздин ишкерлер экспортко чыгуунун жана ишкерлик кылуунун сырын үйрөндү. Биримдиктин талаптары татаал болгону менен санга эмес сапатка көңүл бурулууда. Кыргызстанда өндүрүлгөн продуктлар шериктеш өлкөлөрдө өзгөчө бааланып келет. Табигый жактан тазалыгы коңшу өлкөлөрдө кардар тапкан. 4 жылдын ичинде ири жана орто чакан ишканалардын саны 2 эсеге өстү. Эми дагы да көбөйөт. Ал эми өлкө башчысы көтөргөн чек арадагы 3 тараптуу көз демилгеси чек арадан өтүүдө жаралып жаткан бир топ тоскоолдуктарды жоймок дешет. Кыргызстандын тышкы чек арасы мамлекеттик чек арасы. Бул ЯЭПнин тышкы чек ара катары деп эсептелип атат. Ошонун негизинде мисалы кыргыз кытайбы, кыргыз өзбекби, кытай тажик чек арасында мамлекеттик чек аралар болуп атканда ошону тамыл бажы постторундо 3 тараптуу контроль көзөмөлдөп өтүп барса жакшы болот эле. Мисалы ЯЭПнин өкүлү кыргыз жана казак бажыларынын өкүлдөрү чогуу өткөрсө албетте анан кыргыз казак чек араны товарлар өтүп атканда андай процедуралар уже жок болуп калат эле, анан токтобой эле өтмөк да. Биримдиктин кыргыз экономикасына тийгизген таасири арбын. Маселен, ушул тапта биздин өлкө биримдикке мүчө өлкөлөргө 1,5 миллион тоннадан ашуун сүт жана сүт азыктарын, эт жана эт азыктарын, жер жемишти экспортко чыгарган. Бул көлөм дагы да артат. Келерки жылы экспорттун көлөмү дээрлик 4 эсеге көбөйөт деген божомол бар. 2019-жылдын 9 айында өлкөлөр ортосундагы товар алмашуу 1 миллиард доллардан ашты. Уюмдун экономикалык кубаттуулугу күн санап өсүүдө. Бешилтик бүгүн чөлкөмдөгү абройлуу бирикмеге айланды десек болот. Андыктан шериктештикке кошулууга талапкер өлкөлөрдүн саны көбөйүүдө. Шериктештикке кошулууга талапкер катары Кытай баштаган, Тажикстан, Египет, Индия, Иран, Пакистан, Европа биримдиги арыз киргизишкен. Ал эми уюм менен эркин соода жүгүртүү чөлкөмүн түзүү ниетин билдирип, Зимбабве, Тунис, Сирия, Иордания, Монголия, Албания, Израиль өлкөлөрү арыз жолдогон. Амантур Шергазиев, Кенжебек Максат уулу, Пирамида. Кыргызстанда быйыл санариптештирүү жана аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарыяланган. Анын алкагында бюрократияны азайтып, мамлекеттик органдардын ишин ачыктыгын камсыз кылуу максаты коюлган. Бардык мамлекеттик түзүмдөрдүн электрондук базасын туташтырган түндүк системасы иштелип чыгып, салык жана башка органдарда электрондук отчётторду кабыл алуу айтылган.
Буга ылайык өлкөнү 5 жылдык санариптик трансформациялоо концепциясы дагы иштелип чыккан. Анда жарандардын санариптик көндүмдөрүн өнүктүрүү, мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарды жалпы санариптик системага салуу, тез жана сапаттуу деңгээлде кызмат көрсөтүү, технологиянын жардамы менен өлкөнүн туруктуу экономикалык өсүшүн алып келүү, жарандарды арзан сапаттуу интернет байланыш менен камсыз кылуу. Бул багытта өтүп бара жаткан жумада жаңы технологияны өнүктүрүүгө багытталган эл аралык иш-чара дагы орун алды. Ага президент Сооронбай Жээнбеков жана 12 өлкөдөн жаңы технология боюнча 20дан ашык адис, Борбор Азиядагы 100дөн ашык эксперттер катышты. Аталган иш-чараны мамлекет жарыялаган санариптештирүү жылынын отчеттук жыйыны катары айтсак дагы болот. Деги эле аймактарды өнүктүрүү жана санариптештирүү жылы жараяны күчүнө кирген аралыкта өлкөдө эмне өзгөрдү? Толугураак кийинки баяндамада Сара Сеп салып көрдү. Калкты тейлөө борборлорун алалы. Бир паспорт алуу үчүн мурдагыдай түрлүү маалыматтарды чогултуунун кереги жок. Тиешелүү болгон калган маалыматтарды мамлекеттик органдар электрондук түрдө эле бири-бири менен байланышып ала алышат. Ушул күндөрү мамлекеттик салык кызматынын электрондук түрдө салык төлөө тутуму ийгиликтүү иш алып барууда. Ага ылайык 146 000 колдонуучусу отчетун электрондук негизде жөнөткөн. Анда салык кызматы салык органына барбастан тиешелүү маалыматтарды интернет аркылуу толтуруп, каражатты дагы электрондук эсеп аркылуу жөнөтүшкөн. Салык отчетторун бул салык төлөөчүлөргө электрондук түрүндө берүүсү аларга андай жакшы жагдайларды түзүү аракеттери болуп жатат. Анткени салык төлөөчүлөр эгер кандайдыр бир ошол салыктарын төлөп, отчетторун берип салык органдарына барбастан биринчи алар ошо электрондук түрүндө эле өзүнүн кеңсесинде болобу, үйүндө болобу автоматтык түрүндө маалыматтарды берип, ошондой эле отчетторду берип турууга мүмкүнчүлүк алышты. Санариптештирүүнүн алкагында мына ушундай электрондук ыкмалар мамлекеттик кызмат көрсөтүү багытындагы бардык тармактарда ишке ашууда. Бүгүнкү күндө 643 медициналык мекеме, оорукана маалыматтык түйүнгө кошулган. Бул дарыгерге электрондук түрдө жазылуу, так диагноз коюу жана ошондой эле оорунун тарыхы жөнүндөгү маалымат, бейтаптын жашоо шарты, кандай илдет менен ооругандыгы тууралуу маалыматты шарттайт. Жыл аягына чейин 900 жакын медициналык мекемени интернет түйүнүнө туташтыруу мерчемделген. Ал эми өтүп бара жаткан жумада борбордогу онкология борбору бейтаптарды маалыматтык система аркылуу кабыл ала баштады. Электрондук саламаттыкты сактоонун дагы бир артыкчылыгы болгон медициналык карта дагы иштелип чыккан. Мурун ар бир карточкага баягы оорукана болобу, бейтапкана болобу өзүнүн номерин коюшчу. Анан баягы карточка жоголот, номерлер жылышып кетет. Ошон үчүн көп учурларда ооруга дагы кыйналат. Кабыл алган врачка да кыйынчылыктар туулат да, мурун эмне менен ооруган, кандай анализ өткөн, эмне деген дарт коюлганын билбей эле куурап атышчу. Эми мунун баардыгы биздин база данныйда болот. Ал жерде андан тышкары генератор штрих код дегенибиз бар. Ар бир оорулугу штрих код, андан тышкары ННН дегенди билесиңер да. Бир кишиге бир гана жолу берилет, ошол ННН карточканын номери болуп эсептелет. Бул системанын ишке кириши менен негизсиз бири-бирин кайталаган текшерүүлөрдүн саны кыскарат. Өткөрүлгөн бардык лабораторийдик жана башка анализдер, алынган дарылануулар, дайындалган дары-дармектер, диагноздор жана башка маалыматтар дарылоочу врач менен катар эле бейтап үчүн дагы жеткиликтүү болот. Экологияда извещение форма 30 дегендердин баары абдан көп, алардын баарын толтуруп отурбай эле компьютер аркылуу эле документтерди каалаган кабинетибизге жөнөтө алабыз. Өз үчүндө анан убакытты бир аз жеңилдетет. Бейтапты очередьти азыраак кылып, көргөн убакытты азайтып, анан бейтапка болгон убакытты көбүрөөк камтый алабыз да, бул качествосу дагы улучшат деп ойлойм да. Коопсуз шаар долбоорунун камералары жол эрежелерин бузууну каттап баштаган 4 марттан ушул күнгө чейин жалпы 554410 токтом толтурулду. Анын ичинен 227881 айып пулду төлөп, бюджетке 280,885,000 сом түштү. 127000 айдоочу айыпты Кыргыз почтасы жеткирип берген айып токтомдордун негизинде, ал эми калганы мобилдик тиркемелер аркылуу төлөгөн. Мында долбоордун биринчи этабына ылайык орусиялык Вега компаниясы $35 млн 110 көзөмөл камера комплексин орноткон. 3 марттан баштап ушул күнгө чейинки болгон жол кырсыктарын ошо камералар орнотулган жердегилердин баардыгын анализ кылып карап көрдүк. Бишкек шаарынын аймагында ошол камера орнотулган жерлерде жол кырсыгы былтыркыга салыштырмалуу дээрлик 50%, ал эми Чүй областынын аймагында ошо трассаларда камера коюлган жерлердеги жол кырсыктарынын саны былтыркыга салыштырмалуу 70%га азайганы байкалып атат. Буга чейин коопсуз шаар долбоору көп жылдардан бери
бери ишке ашпай, кагаз жүзүндө калып келген. Анда жыл санап жол кырсыктарынын өсүүсү байкалып, өлүм жана жаракат алуу коркунучу өсүп жаткан. Ал эми долбоордун ишке кириши менен жол кырсыктарынын азайышы шартталган. Жолдо жүрүү эрежесин сактоодо бул биринчиден адамдын өмүрү байланышкан да. Мына буга чейин биз канча жолу жүрөбүз, ушул жаш балдарыбыз жабыртатып ар кандай жанагындай катуу ылдамдык менен жүрүп, мас абалында жүрүп, жанагындай карама каршы тилкелерге өтүп кетип, ар кандай себептер менен ушул адамдарыбыздын өмүрүнө коркунуч келтирип, жүздөгөн биздин мекендештерибиз кырсыкка учураган. Өзгөчө аянычтуусу бул жаш балдарыбыз. Бала бакчадан келатканда, мектептен келатканда канча деген балдарыбыз ушул жабыркап, жаракат алып, майыпты калышып, көбү каза болушту. Кичинекей жаш жарандарыбыз мындай роботтор жасашат. Апта соңу Борбор Азиядагы санариптик трансформация аталышындагы эл аралык жыйын менен дагы коштолду. Ал мамлекет жарыялаган санариптештирүү жылындагы отчеттук иш чара болду десе да болот. Жыйын президенттин жана 12 өлкөдөн жаңы технология боюнча 20 ашык адис, ошондой эле Борбор Азиядагы 100 ашык эксперттердин катышуусунда өттү. Анда тармакта болуп жаткан өзгөрүүлөр, тагыраагы ата мекендик IT кызматкерлер жасаган техникалар көргөзмөгө коюлган. Робоскай компаниясы жасаган робот мамлекет башчысы менен кыргыз тилинде саламдашты. Ошондой эле президент Кыргызстанды санариптештирүү боюнча аймакты алдыга чыгарууну максат кылгандыгын белгилеп, аны ишке ашыруучу мамлекеттик органдардын алдында абдан көп тапшырмалар бар экендигин билдирди. Анткени буга чейин алыскы аймактарда интернет тургай айрым мектептердин имараттарынын курулбагандыгы көпчүлүктүн талкуусуна түшүп, өкмөттүн дарегине сын жаадырган. Ошондой эле өлкө башчысы интернет мейкиндигинде баарлашуунун этикасы, киберкоопсуздуктун ыкмалары, санарип маданият турмушубузда сөзсүз орун алчу талаптар экендигин айтып, коомду санариптештирүү башка көрсөткүчтөр менен катар биздин дүйнөдөгү ордубузду аныктай турган маанилүү процесс деди. Азыркы учурда санарип технологиялары дүйнө экономикасынын жүзүн өзгөртүп, баардык өлкөлөр үчүн глобалдык процессге кеңири катышуу мүмкүндүгүн жаратты. Жаңы мүмкүнчүлүктөрдү пайдалануу үчүн мамлекеттик башкарууда бизнесте жана коомдо жаңылыктарды кабыл алууга даяр чөйрөнү түзүү керек. Өзгөрүүлөрдөн качпай, жаңылыктарды ыксам кабыл алып, турмушка тездетип киргизген өлкөлөр гана ийгиликке жетип жатышат. Биз дагы башка мамлекеттерден артта калбай, заманбап коомду куруп, глобалдуу санарип экономикасында өз ордубузду табууга умтулуп жатабыз. Санариптештирүү боюнча өлкөбүздү биздин региондогу алдыңкы орунга алып чыгууну максат кылдык. Бул багытта Кыргызстанда 2 жыл мурда түзүлгөн жаңы технологиялар паркынын директору Алтынбек Исмаилов санариптештирүү жаатындагы жетишкендиктерге жеке компаниялардын салымы чоң экендигин айтууда. 2014 жылы 4 эле ишкана катталса, 2019 жылы 70 ашык ишканалар катталып жатат. Ошол ишканаларда иштеп жаткан адистердин саны да өсүп жатышат. Мисалы үчүн 2014 жылы 100 эле киши болсо, азыр 750 жетип калды. Анан алардын кирешеси дагы мындай IT секторунда бат өсүп 2019 жылы 1 миллиардга жетет деп күтүп жатабыз да. Учурда Кыргызстанда 2,5 миллион адам интернет колдонот. 2 миллион адам активдүү түрдө социалдык тармактарда отурат. Мындай көрсөткүч мобилдик технологияларды колдонуу үчүн абдан чоң потенциал. Маселен, Кыргызстандагы калктын 40% банктык эсеп бар. Анын 15% интернет банкинг кызматы менен колдонсо, 5% сатуу жана сатуу алууларды онлайн түрүндө жүргүзүшөт. Интернет колдонуучулардын саны жыл сайын 500 миң адамга өсүүдө. Кыргыз Республикасынын президентинин жеке демилгесине иштелип, ишке кирип жаткан бул санариптик трансформациялуу концепциясы тууралуу инвестиция тартуу алдыңкы биздин бул компанияларда дүйнө жүзүндө белгилүү болгон компанияларды, адистерди, эксперттерди тартуу багытында бир кандайдыр бир максаттарды да коюп атабыз. Акыркы 1 жыл ичинде Кыргыз Телеком ишканасы 1,5 миңден ашык объекти интернетке туташтырды. Өлкөнү санариптештирүүнүн алкагында мектеп, медициналык жайлар жана айыл өкмөттөрүнүн кеңселерин интернет менен камсыз кылуу каралган. Жалпы өлкө боюнча 3,5 миң чакырымдан ашык була оптикалык чубалгылары тартылды. Өкмөт санарип Кыргызстан концепциясын иштеп чыгып, дээрлик бардык мамлекеттик органдар түндүк тутумуна кошулуп, алардын маалымат алмашуусу
жүйесі қамсыздалды. Санариптештерінің башқа мақсаты мамлекеттік органдар өзара малымат алмашуының электрондық түрді жүргізі. Қалты тейлөді байланышты жоқылу жана жарандарға жағымды шарт түзі олып саналады. Ұшыл тапта түндік тұту марқылу малымат алмашқандардың саны миллионға жеткен. Санарип технологиясының манисін жана пайдасын түшініп, бұл процеске қатышқан жарандардың қатары өсуде. Алардың мамлекеттік органдарменен болған байланыштарында чиновниктің қатышуысы азайып, техникалық қаражаттарды пайдалану арбындоду. Ошентсе да кырдаалга объективдүү баа берип, алдыда дагы көп иштер аткарыларын белгилейбиз. Сүйүнөт Агаева, Нурдан Карыпбеков, Пирамида. Немец педагогу Адольф Дистерберг окуучуга мектептеги эң маанилүү кубулуш, эң үлгү болорлук сабак, эң жандуу мисал бул мугалим деген экен. Мугалимдерди канчалык жакшы көрөбүзбү же жаман көрөбүзбү, эзелтен алардын орду дайым бийикте болуп келген анык. Байыркы убакта мугалимдердин ордун улуу адамдар ээлеген. Алар ар бир иштин көзүн таап, эмгекти бөлүштүрүүдө, билим берүүдө өтө баалуу адамдар катары эсептелген. Ардактуу кесип катары жүздөгөн жылдар бою бааланып келген. Бирок акыркы жылдары эмнегедир мугалим болууну каалагандардын саны кескин азайганын баамдоо болот. Эмнеге? Албетте бул суроого жооптор ар түркүн. Айлык аз, балдарга чыдоо керек жана башка. Мугалимдик кесипти сүйгөндөрдүн катары суюлса, келечек муун эмне болот деген суроо жарала баштады. Абалдан чыгуунун жолун издеп, жаш мугалимдер сынагын дагы өткөрүп көрүштү. Бирок мугалимдик кесипти балдарды сүйбөсө, ага өзүн арнабаса, мугалим болуу мүмкүн эмес турат. Октябрдын алгачкы жумасынын эс алуу күндөрү мугалимдер күнү деп майрамдалып келген соң биздин ардактуу агай эжекелерибизди куттуктап коюуну дагы туура көрдүк. Андан сырткары жаш мугалимдерди көтөрмөлөө иретинде атайын сюжет дагы тарттык. 27 жаштагы мугалим Уланбек Рыскулов учурда номер 55 орто мектебинде география мугалими болуп эмгектенет. Уланбек кыска убакытта көптөгөн жетишкендиктерге ээ болуп, быйыл жүрөгүмдү арнайым балдарга сынагында 2 орунду алып, мыкты жаш мугалим наамы менен сыйланган. Рыскулов 1992 жылы Жалал Абад облусунун Ала Букар районунда төрөлгөн. Билими жогорку, Тоокен тармагынын адиси. Мектептен сырткары убакыттарда көптөгөн экологиялык долбоорлордун үстүндө дагы иштейт. Алдыда мына ушул сюжетти тартуулайбыз. Мугалим деген кесип кандай гана ардактуу, кандай гана сыймыктуу. Ал кылымдардан бери келе жаткан эскирбеген кесип. Мыкты педагог акыл топтому, алысты көрө билгендиги, изденгичтиги жана бүткүл чыгармачылык кудуретин келечек ээлерине терең билим, мыкты тарбия берүүсү менен айырмаланат. Муну менен мугалимдин милдети бир жагынан өтө ардактуу болсо, экинчи жагынан ошончолук жооптуу. Бүгүнкү күндө орто мектептерде өз ишин так аткарган аракетчил жаш мугалимдер да жок эмес. Алардын катарын Уланбек Рыскулов толуктайт. Ал 27 жашта. Учурда Борбор каладагы номер 55 жалпы орто билим берүү мектебинде география мугалими болуп эмгектенет. Мугалимдик кесип өзүмө жагат, балдар менен иштеген жагат. Анткени бул балдар менен иштесең жүрөгүң таза болот. Алар менен дайыма бир жаңы ачылыштардын үстүндө иштейсиң да. Алар менен чогуу өзүң окуйсуң. Анткени бала деген баягы бир класста 40 бала болсо 40 түрлүү мүнөзгө иштеш керек да. Анткени баары окуучуга бирдей мүнөз кыла албайсың да. Уланбек Рыскулов мугалимдик кесипте 3 жылдан бери эмгектенет. Ал бул кыска убакыт аралыкта эле көптөгөн жетишкендиктерге ээ болгон. Айтсак, үстүбүздөгү жылы жүрөгүмдү арнайым балдарга сынагына катышып, 2 орунду алып, мыкты жаш мугалим наамына татыган. Бул Уланбек Рыскуловдун жумушка болгон стимулун күчөтүүгө дем күч берет. Өзүмдүн иштөө усулумдун өзгөчөлүгүн айта турган болсом, мен көбүрөөк бул окууда жетишүүсү начар болгон окуучуларга көбүрөөк басым жасайм да. Себеби көптөгөн мугалимдер бул жакшы окуган балдарга көңүл бөлөт дагы. Тентек эрке мүнөз балдар бул каралбай калып калат да көбүнчө. Анан ошого ушул эрке мүнөз балдарга, тентек балдарга кичине көңүл бөлсөң, ошолор бизге көңүл бөлүп атат деп алар сабакка болгон кызыгуусу күчөйт да. Уланбек Рыскулов 1992 жылы Жалал Абад облусунун Ала Букар районунда төрөлгөн. Үй бүлөдө 4 бир туугандын ортончусу, билими жогорку, Тоокен тармагынын адиси. 2016 жылдан бери номер 55 жалпы орто билим берүү мектебинде эмгектенет. Жаш мугалим Уланбек Рыскулов жумуштан сырткары убакыттарда көптөгөн экологиялык долбоорлордун үстүндө иштейт. Бишкек шаарында таштанды көйгөйлөрүн чечүүнүн жолдорунун үстүндө иштеп, мэрияга чейин бардык. Ошол жерде Бишкек шаардык депутаттардын кабылдоосунда болуп, эколиф деп коебуз. Ошол эколиф заманбап таштанды урнасын азыр Бишкек шаарына койдуруунун үстүндө иштеп атабыз.
Андан соң жакында эле буюрса таза суу программасы боюнча иштеп баштадык. Бул кандай биздеги Алача суусун билесиз, бул Ош базарынын жанында өтөт. Ошол суунун тазалыгына биз химиялык жана физикалык курамдарын изилдейбиз да. Жана ал суу эмненин негизинде булганып жатат, ошонун баарын аныктап, анан ошол көйгөйдү чечүүнүн үстүндө жигердүү иштеп атабыз буюрса. Жаш мугалим башкалардан сабактан сырткары убактарда окуучуларга акысыз курстарды уюштуруп, билим берүүсү менен айырмаланат. Эми ал Бишкек шаарынын 141 жылдыгынын урматына 141 даана чымчыктын уясын жасап, бакка орнотууну пландап жатат. Балдарга деген туризм боюнча кружок ачып үйрөтүп турам. Ушул тоодо алып чыгып, практика сабагын деп коет го. Ушуну тоодо үйрөтүүгө аракет кылам да. Себеби балдар биология жана география сабагын алган билимдерин жаратылыш койнунда, ушул жапайы жаратылыш коюнда тоодо практика жүзүндө өтсө, бул аларга көбүрөөк пайдалуу болот да, сабакка болгон кызыгуусу дагы да күчөйт да. Ошонун максатында мен тоого алып чыгып, аларга ушул көпөлөктөрдүн, курт кумурскаларды кантип катырып, ошолорду сабак учурунда колдонуп, көргөзмө курал катары колдонуу керектигин аларга үйрөтөм да жаратылыш коюнда. Жакынкы күндөрү Бишкек шаарында жаш мугалимдер арасында үлгүлүү мугалим 2019 сынагы өтөт. Аны Уланбек Рыскулов уюштуруп жатат. Сынак Жогорку Кеңештин депутаттары тарабынан колдоо тапкан. Ошол жерде мугалимдерди колдоо керек да, өзгөчө жаш мугалимдерди. Себеби күчтүү мугалимдер бар, алар акчанын аздыгына, маянасынын аздыгына чыдай албай, башка тармакка кетип калып атат да. Ошонун негизинде бизде билим сапаты аябай төмөндөп атат. Ушул көйгөйдүн үстүндө, чечүүнүн үстүндө аракет кылып, ушул үлгүлүү мугалим 2019 сынагын жакында уюштуруп атам. Чыныгы мугалим болуунун эң негизгиси окуучу күткөн мугалим. Ал сөзсүз билимдүү, балдар менен мамиле түзө алган, балдарды түшүнө билген, окуучулар менен дос боло алган окутуучу болуш керек. Окуучу алдында кандай мугалимди көргүсү келсе, ошол мугалим коом үчүн идеалдуу. Билим берүү менен тарбия бирдей болсо, окуучу келечекте жакшы инсан болуп, турмушта өз жолун табат. Айдар Темиралиев, Нурдан Сергеев, Пирамида жумалыгы. Жума башында Кыргызстанда карылардын эл аралык майрамы дагы белгиленди. Улгайгандардын дарегине куттуктоолор жолдонуп, карылар үйлөрүндө жашагандарга камкордук көрүү боюнча акциялар болуп өттү. Бийлик өкүлдөрү дагы карыларды майрам менен куттуктап, каалоо тилектер жолдонду. Ушул тапта расмий маалымат боюнча өлкөдө 425 миңден ашуун улгайган адам жашайт экен. Анын ичинен 238 карыя 100 ашкан. Ак элечек апаларыбыз менен аксакал карыяларыбызга узун өмүр, бекем ден соолук каалоо менен бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Эмки жумада көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар.